Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге ХБКда жайгашкан жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы квартира экен. Баасы анан ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Бышкан кирпич менен тургузулган домдордун бири. Мектеп, садик бүт баары тарапка жакын, ал жагынан кыжаалат болбоңуздар. Көрдүңүздөрбү? Эми сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул ХБК Стимул курган жаңы домдун алдында турам. Парковочный местолор мына бул жакта бар, кенен эле экен. Келип көрүп кетесиздер. Мына толугу менен бүткөн дом. Строй компания Стимул. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, 10-этажда. Ориентирди ХБКдагы 27-мектепке алсаңыздар болот. Ошол мектептин эле тушунда мына Эмакомдун домун көрө аласыздар. Эмакомдун жанында эле мына Стимул курган дом болуп калат. Мектептерге, садиктерге жакын. 10-этажга чыгып барыңыздар. Туугандар, сиздер ошо 10-этажга чыгасыздар. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү полноценный квартира. Квадратурасы 95, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Кирпичный дом, туугандар. Азыр кирсем дагы ысык экен, квартира сонун болуп турат. Ушул комнатадан баштай берейин, кабыл этпесеңиздер. Бул гостиный комнаталардын бири. Мына. Сөз жок, занижкалар илинген, килемдер салынган, люстралар орнотулган дегендей. Мына эки батарейка коюлуптур. Бул жака чыксак, мына балкону. Эми ар бир квартиранын өзүнүн балкону болот. Ал жагын билесиздер өзүңүздөр деле. Эми жүрүңүздөр. Так, бул жака өтөлүчү. Мына. Детский комната. Сквозной планировка, күн тийип турат, азыр саат 12:30 болду, адашпасам. Күн тийип, жаркырап турган учуру. Так, эми спальняга киреличи, жүрүңүздөр. Мына, туугандар, караңыздар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп коет. Кенен, мына дубалдарын да жөн калтырган эмес, освещенияны берген. Кыскасы, баардыгы зыңк да, туугандар, өтө сонун экен. Ремонту жакшы, мындай жаңы эле ремонт болгон окшойт. Мына гарнитурлар баардыгы даяр. Айнек терезелер решетка менен, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Баардыгы пландаштырылган, сонун ремонт болгон квартира экен, туугандар. Так, эми санузелдери калды, адашпасам. Мына, көрдүңүздөрбү? Жакшы. И бул жак жаткана деп коет го. Так, дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Бул жак азыр квартирага кирүүчү эң негизги эшик болду. Могул жак болсо кухня, бул жак зал, бул жак душ, взрослый спальный, детский спальный, ажаткана. Менимче, планировкаларын түшүндүңүздөр. Буюм тайымдардын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Менимче, калтырып кетсе керек, атайын ушундай кооздоп жасап коюптур. Өздөрү жашаган квартира экен. Квадрат метри 95, ар бир квадрат метри, а жок, баасы 96 000 доллар экен, туугандар. Квадрат метри 95, баасы 96, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат, сүйлөшөсүздөр. Баласы көп семьяларга өтө ыңгайлуу экен, кенен квартира экен.